Erten aşkı basın kürmetli jamaat, efirde janglıkla, studiyada jan közden medina. Ozgan ıykta emma kanalı janglıkla nüsünü hapar aytabız. Единая Россия партияда Караша Черкесияны ЗАГС управлениясы өткен жылда 2000 саби туганы була ата-аналарны алгышладылар. Республиканы ичинде жашаган мусулман миллетлерине келечилерин арасында Куранны окууда хар жыл сайын болуучу конкурс өттү. Халкыбыздын белгилүү уланы көп жылланы Карача шаарынын больницасынын травматология бөлүмүн тамадасы Такчукланы Магометли жашы Касанбей жашалдан кеткен. Республиканы аралыгы Черкес шаарда 33 жылдын ичинде бир жылга 2000 саби туумаганды. Быйыл ол санга жетип, андан да көп болганына аталган кубанч жыйылы болду. Черкес шаарда бүгүлдө 120 миңден астам адам жашайды. Ага көрүмүндө республикан саби үйдө сабилени тууганы да көп болушанды. Алайы быйыл коронавирус ауруда bir janımla cünçü sala turgalay, sabi tuğaların sanı sau jılğa 2000'nin atlağanı kuanç bolğandı. Şaharını ZAGS bölümünün tamanası Lebedeva Yelen aytkana göre, şaharımızda 33 yılının içinde bir kere de 2000 sabi bir jılda koşulmağandı. Bugüne 2002 yılda tuğan sabi bila, bu küllede tuğan 2002 sabini atası bila anasına, Единая Россия партия бла Караша Черкесияны ЗАГС управлениясынын тамарасы Семеляна Елизавета бүшрөө кагытла бла бирге саугала да берди. Андан соң сабилерине тууган кагытларын алдыла. Мен бүгүн Черкесск Республиканын Ара шаарында эки үйдөгү тууган сабилерге түз свидетельствола берип коймайын. Алгышлаганбыз. Аланы өстүргөн жаш аталанан алдында мындан арыга да алага да үлгү өтүп адамланы уже көп жылны үйдөгүлү болуп жашаган сабилин өстүргөн адамларга да карап кайдам аладан да көп зат үйрөнүп мындан ары сабилени түз халда өстүрүчө алла кайса деп турабыз. Сөзүн көрүүбүзгө калай келет мындан ары жашап алага нелде тизат болушлук керек. Энди алгы замандан куралдар түрлөнгөн да. Ну, сачкада да мадарына көрө куралда болушады. Энди адамларга эмнелерге, ну, ар ким алган окууна көрө бу жашоодо орналып иштеп, үйдөгү курарга да эс жийип, мадарына көрө ар ким аңларга керекте. Энди көп аз болуп да Аллах бергенден болур. Ну, алага күч каруу керек да, аланы өстүргө ана эс табып, сабилеге үйдөгүдө карап, бул үйге бууман деп эскертип, эр киши да, ну, алгы заманда чөйгүрдө бизде алай болгон да, Кавказда эр киши иштеп, шуру үй немеге карап, керекилиге карап, сабилени өстүрүп, ол себептен, ну, ол биздин аталарыбыз калай жашаган сыйланаларыбыз. Алай жашарга керекти. Сау республикабыздын адамдарына бу сачка да ауруу жарсытат милетине баарыбызга да саулук насып өмүрүбүз узак болсун баарыбызга да тежейме Аллах сау биздин милетинде сау куралыбызда да дүйнө башында насып кылсын. Ата бала ананы кубандырган сабилерден болсунла. Биз да алгышлайбыз бул жарык байрамдары бала. Атала була аналарны эмди жарык дүйнөгө тууган сабилени да. Мындан арда сабилени туугандары бу сандан эңишке түшмөй, барыга Аллах насип берсин. Социалдык рахмат топлана Рашид жаңылыкла. Ар жыл сайында биздин республиканын ичинде Куран окуган адамдардын арасында эрешүлү болдула. Быйыл аллай конкурс Дружба элине мезгитинде өттү. Куран окуганлар биздин республикада көптөн көп боло барадылар. Аңа шагатлык жыл сайында болгон мабылла эришүүлө эдили. Булай конкурска кошулуу үчүн ислам динге керти жүрөгү бла инанган бла калмай, ораза тутуп курман этип Аллаху Тагалага борчун берип намаз этип турууга тынчылды.
Республика даражада Куран окуганларынын эрешүүлөрүнө көп адам кошулган эди. Анда 5 номинация болгонду. Башкалыгын неде десең, окуганларынын арасында 7'den 82 жыл толган картларга дерчин кеслеринин билимлерин сынагандылы. 5 номинацияда биринчи орунга чыкканларга 50шер миң сом, экинчи орунга 35, үчүнчүгө 20 миң сом берилди. Аны тышында да күрөшүп ари окуганлары үчүн да энчи савгала 10шар миң сом тынчылы болгонду. Kur'an'ı emigi okuallığa ve Respublikan tamadası temrezilen Raşit'in enchi savğası 2021 yıl hacilikke barığa putevkala edili de Allah'a erikkelen Rasul da dottalanı Marat Tınşlı boldula. Allah'tan tileyim kolxor varğa bu konkursta. Allah'tan dua eteyim. Bu namerenem bari kolxor varğa. Kolxor var üçün kelgeme beri. Bundan sonra ben hacda başı boğmam. Bunalında. Bilgenimde kaça var ama kuanım var. Kur'an okuğalığa tınlasan bir ayrı seyir dünyaya düşüyse, her birini en çık öneri Fahmus'un bildirgen carık avazı cüreğini terenine derece etedi. Respublikanın muhtiyi bulay konkursunu etkerliğe kesin razılığın bildirdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu. Ma bir gün de et uçubuzca harcıl sayın, ma bu konkurs etip, Kur'an okuallığına çakırıp, planı bağında her mezgitte bunlar konkursla etip, alayda kayısı igirigi okuğan ise, kayısının alamatka sanagan esele, alanı bağırsında ayırıp, ma beri kendili de bulayda inşallah han eterik biz. Bu saatte bu avurgu da kısıp duradı. Alaya ne kesin bu kral canından erkillik bergelle de mezgitke kelge, ciyılırga, Cuma'a gelirge, anıbıla biz de bu konkursunda kar barına da o maskalandı giydirip, bir katından da uzağına kol tutup, alayete biz de Allah-u Teala kesi küç karı versin. Bizim Respublikada İslam dinine kirsizliğin saklavda, yaş adamlarını anıların beri buruğa kesini ullu ülüşün koşkandı, Respublikanı basmabla Millet Politika Ministerin zamistitili Hubilanı İslam Hacı. Bu konkursunu Duhovnu Upravleniye hazırlaydı. Her yıl sayın biz de ministerstvodan anga kaçışabız. Loa tercihleri biz de boluşurga küreşebiz. Bu zatını kesi eterge de süyüp etip turgan İbrahim Hacı, Kaçılan İbrahim Hacı. Ma bir gün anı mezgitinde ettik. Kesi kata vurup kalgandı da tünene. Bir gün kesi kaçış almadı. Alaya her zatını da körgenizce araştırgan İbrahim Hacı boğandı. Dilerim bu avru timegen hazna üydeyi de kalmadı. Allah mablayda etilgen tilekli mablayda bolgon zatlan Allah-u Teala kes kabul etsin. Bunlar konkursa Respublikanın içinde yaşayan bütün milletlerin keleçileri koşulup köplü alçı orlağa iyi buldular. Anıma ganası da ulludu. Birikmeklikke şoklukta yaşarga çakıradı her birinde. Biz de horlağalarını alkışlayıp etki muratlarına cetsilli. Halk içinden Ahmet Cengözen'in Medina Harçinka Ruslan Canlılık'la Koban Rayon Dürüzbeyin. Bağalı karavçula Endüva Respublikada hava bolumla tanıştırabız. Республикабызга биринчи кар жауганы була, суукла келтиле. Орто тергөө бүлө күндүз 2-3 градус жылы болса да, кечеси 6-7 градус суук болады. Тау районунда күнү булгут басып, эңеринде кар жаварыкты. Күндүз 4-5 градус суук болдукту. Кече андан да суукту. 6-9 градуска дери төбөн түшөрүктү. Черкесск шаарында бүгүн калган жерлерден жылыды. Алай эңеринде кар жаварыкты. Күндүз 2-3 градус жылылык сакланыкты. Кечесинде 3-4 градус суук болукту. МЧС-нын колукчулары жолла тайгак болгону менен транспортто жүргөндөрү сакылыкка чакырадылар. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Karaca Şaharda Rayon Şahar Balinçan Travmatologiya Bölümünün tamadası Tahçuklu Anı Magomet Jaşı Hasan Bey Jaşaudan ketkendi.
жамагат кулукчулар үдегисине кайгы сөз бере бушу этебиз. Халкыбызны белгили уланы. Көп ауырган, эмда салларына кыяу түшкөн, сынганы чыкканы болгон адамдардын саулукларын кайтарган. Карача Черкесияны мактаулу врачы Токчуклана Хасанбини танымаган. Хазна киши болмаз эди. Ол Карача шаарда травматология бөлүмдө 40 жылга жуоктун иштеген. Совет Союзунун жылдарында жаңы технология болмай, адамлар салларын ачытып келсе эле көп жасууларга түбөшөн эле. Хасан бир куру кесипсизде кралда болмай башка кралдардан да медицина оборудования келтирген де. Бүгүнкү банк кроюу каныбыз барды. Кече сайын авария болса, айдан башка зат болса, чабып адамдан жийип кан зат алып айланбайбыз. Кан уже обследоваться этип азыр болуп турады. Кайын ауруганларга да бере керек болот, операционныйда да операция эткен заманда да кислородну использовать этебиз да. Аллайда бир аппарат алып жараштырып салган да. Ол да көп затыбызга жарат. Кече күндө аны булай иштеп реанимациябызга да операционный үйлөрүбүзгө да тяжело ауруганларга андан тартып кислород берип турабыз. Токчукланы Хасанбинин колунан сау болуп аяк үстүнө миңген адамдар аңа көп кере жүрек ыраазылыктарын билдирген эле. Уста коллу, көлү жарык, түбөгөн адамга жылы ышкара, саулук эселлик издей жүргөн Хасанбей бүгүн арабыздан кетсе да аны оорлу түршүнү эсибизден кетмей турлукту. Аны уллу сынамы бар эди. Жаш адамдарга калады ул. Биз да бүтөө жамаатта бирге Хасанбейни жууктарына үйдөгүсүнө да кайгы сөз бере, терең жүрөгүбүздөн кыйналганыбызды билдиребиз. Сендетли болсун. Жаткан жери жумшак болсун. Сөтчан Ахмат, Берделен Расул, жаңылыкла. Багалы караучулар, энтэ карачай тилде берүүлүгө карарга чакырабыз. Муну була жаңылыкларыбызды бошайбыз. Биз айтырча, көгүстүрчө кубанч хабарларыбыз көп болсунла. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.